Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, жердештер, агалар, инилер жана биздин YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Мен бул видеомдо кыскача бир лицензия жөнүндө айта кетейин дедим. Мына, өзүңүздөр көргөндөй эле, өткөндө видеодо айттым эле, лицензия жасап атабыз деп. Азыр бул экинчи машинага тапшырып койдум эле, бул даяр болуптур, азыр алып чыктым. Ал үчүнчү машинага дагы тапшырып койдум. Үчүнчү машина дагы, кудай кааласа, бир жумадан кийин даяр болот. Андыктан, агалар, инилер, таксиде иштеп жүргөн биздин мекендештер, эгерде лицензияңыздар күйүп калып же лицензия керек болуп аткан болсо, беймарал эле бизге кайрыла бериңиздер, ишенимдүү түрдө жасап беребиз. Мына, уже экинчи машинаныкын жасадым, үчүнчүсү да даяр болот. Андыктан бул видеону тааныштарыңыздар менен да бөлүшүп коюңуздар, балким, кимдир бирөөлөргө кереги тийип калар. Жана биздин каналда биринчи жолу болуп көрүүчүлөрдөн болсоңуздар, анда подписаться кнопкасын басып, биздин каналга катталып коюңуздар. Биздин каналдан пайдалуу гана видеолор көрүп турасыздар. Лицензиянын төлөмдөрү, акчалары айына 2000ден. Качан иштебейм, болду, өчүрүп сал десеңиздер, өчүрүп салабыз, ага чейин иштей бересиздер. Жана питовой лист керек болсо, питовой лист боюнча дагы байланышсаңыздар болот, питовой лист да жасайбыз. Жана ар кандай ой пикирлериңиздер болсо, суроолоруңуздар болсо, комментарий калтырыңыздар, комментарийдан жооп сөзсүз түрдө беребиз же болбосо WhatsApp номерден өзүбүзгө түзмө түз байланышып сурасаңыздар да болот. Мен WhatsApp номерим экранга калтырып коем, экранда WhatsApp номер менен бизге байланышсаңыздар, эгерде жооп бере албай калсам, 1-2 сааттан кийин сөзсүз түрдө жооп берем. Анткени иш убагында байланышып калсаңыздар, анда жооп беришке бир аз мүмкүнчүлүк болбой калат. Андыктан өзүм бошогон убакта сөзсүз түрдө жооп берем. Өткөн мына үчүнчү машинанын лицензиясы да даяр болду, анан алып кетип атат. Сиздер дагы жасатыңыздар, ишти кылыңыздар. Сиздерден сураныч, ушул видеого класс басып, таркатышка жардам берип коюңуздар жана комментарийга ой пикириңиздерди калтырып, если сурооңуздар болсо, жеке мен өз WhatsApp'ыма кайрылсаңыздар дагы болот. Мына, достор, лицензияны алды, кетти. Кудай кааласа, буюрса, жакшы заказдарды берип турсун эми буга дагы.